Алтыга. Бауырга дейт. Ассалому алейкум. Канча сурап атасыз ушуну? Муну. Муну. Биринчиден. Баасын айтып коюңуз. Неге чыгарасың, айтып кой. Ютубка да. Ютубка. 25 000 көрөм. 25 000гө бересиз. Канча тиш? Төрт жүз эмес айтты. Төрт тиш эмес айтыптыр, мына, туугандар. Баа түштү. Баа түштү. Мурункудай баа эмес. Мурункудай баа жок. 20 000 көрөм. Мына муну 20 000ге берем дейт. Мынакей, байкем реально айтып атат. Базар арзан болуп атат, э? Арзан болуп атат, мал түштү. Мал түштү. Кочкордун баасы жаман түштү, жестокко түштү. Мынакей. Канча тиш бул кочкор? Төрт тиштер. Төрт тиштер. Экөөнү алсаң. Өзбекстанга кетет экен, туугандар. Байке, муну бир эле терип алдыңызбы же бир эле адамдан алдыңызбы? Оптом алыптыр, оптом бирөө сат. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары жана коноктору, саламатсыздарбы? 20 август 2022 жыл, Бишкек шаарынын жакынкы пригородный мал базарына келдик. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, туугандар. Лайкты басыңыздар. Жакшы жакшы койлор, кочкорлор бааларын билдик, номерлерин алдык. Көрүңүздөр. Канча? Тиш буза элекпи? Тишин буза элек экен. Тишин буза элек экен. Козу кочкор. Канча миң сурайм дедиң? 50, э? 50 000. Беркинчисинечи? 35 000. Дорого. Канчадан берди, базар берди? Азыр. Азыр эле түшүрдүң, э? Жакшы. Үйдө дагы барбы сата турган? Телефон номериңди айтсаң болот. Айта бер. 706. 706. 50. 50. 05. 05. 42. 42. Район кайсы? Озерный. Мынакей. Үйдө дагы бар да, э? Үйдө дагы бар дейт. Бул жерде эки козу баа болуп атат окшойт. Баа болуп атабы, байке? 7000ге кетти. 7000ге кетти, э? 7000ге сатылыптыр. Мунусуна албайсың. Кайсы? Кочкор. Кочкор экен. Мен бар го. Кычма менен. Кычма менен только ургач алам дейт. Муну соясызбы же байлайсызбы? Көбөйт. Багасы, э? Мынакей, сатылыптыр. Буйрусун. Пригородный мал базар. Эчки канча экен, эчки, досум, байке? Не, баланы айтып кой. 7,5, семиз. Семиз эчки 7,5 миң сомго. Ассаламу алейкум. Мага маалымат бериңизчи бул теке боюнча. Эмне порода, байке? Породасын билбейм. Билбейсиз, э? Нубийский, э? Нубийский теке. Канча жаш экен? Былтыркы улак. Былтыркы улакпы? Ай, чоң экен. Канча сурап атасыз буга? 15 сурап атам, 11 берди. 11 миң сом берди базар, 15 сурап атасыз. Телефон номер айтыңыз. Интернеттен сатабыз. Үйдө барбы дагы? Үйдө жок. Жок элеби? Айкем жок экен. Номер айтасызбы, айтпайсызбы? 11 000 сомго бербептир байкем. Номер айтпайт экен. Мейли, одан болсун. Мынакей эки кой. Аябай чоң кой экен. Метровый койлор. Метровый койлор. Үстү диван. 60 000 сомдон сурайт. 60 000 сомдон. Ар бирөөсү. Канча тиштен, байке? Тиштери? Тиштериби? 3 жаш. 3 жаш. 3 жаш, туугандар. Канчадан бербедиңиз? Жок, баа беришкен жок. Баа берген жок, э? Номер айтабызбы? 0702. 0702. 62. 62. 18. 18. 73. 73. Мына ушул номерге байланышып, аябай сонун чоң койлордон алсаңыздар болот. 3 жаш деп атат. Мына бул жерде Эки тиште. Эки тиш, э? Эки тиш кочкор. Жаш кочкор дейт, аябай. Койго кошо турган мал экен. Аха, семиз экен. Куйруктарын көргөзөлү. Азыр тартабыз, акырын кочкордон баштайбыз. Таза арашан. Бою канча экен, бою? 92 экен ошо. 92. Мынакей. Кой дагы бар экен жанында, кой. Кочкор канча сурап атасыз? Кочкор берет турган жер 45. 45. Болору 45 миң кочкордун баасы. Койчу могу койлор? Койлор 35те. 35 канча тиш могу койлор? Эки тиште. Эки тишпи? Жаш экен, эки тиш экен мына. Каштан. Койлор. Казыр. Ага, эки тиш экен, көрүнүп турат. Номер айтыңыз, телефон. 555. 555 70 70 93. Кайсы райондо турасыз? Аламидин. Эгер болсо, жакшы амал. Эгер ушундай кочкор издесеңиздер, байланышыңыздар, туугандар. Өтө сонун кочкорлор сатылып кетти мына. Успеть этпей калдык. 18,5 миң сомдон мынакей сатылыптыр. Өзбекстанга кетип атат дейт. 18,5 миң. Байке, булар бүт эки тиштен окшойт, э? Кочкорлор баары. Буйрусун, байке, мына. Абдан жакшы кочкорлор 18,5 миңден. Базар арзан, туугандар. Эми негизи оптом алсаңыздар, арзан болот. Бирден кымбат го дейм. Ошо Өзбекстанга кетет экен, туугандар. Байке, муну бир эле терип алдыңызбы же бир эле адамдан алдыңызбы? Оптом алып тур, оптом бирөө сатты. А, бирөөлөр сатты. А, мынакей. Бир коро экен да? Бир коро, эки тиш кочкорлор. Мейли, буйрусун, байке. Бул койлор Таластан, жарымы Нарындан келиптир. Жок, түшүрүп берем, ата. А бир соода кылыңыздарчы. Эт жакшы, ата. Канча тиш? Нарын. Төрт тиш. Төрт тиш. Таза канча туша берет эми ушул эт? Айта албайм. Мынакей, туугандар, бул жерде дагы семиз семиз койлор турат. Пригородный мал базарына келсеңиздер, ар дайым ушул жердесиз, э? Канча миңден канча миң сомго чейин? 12,5 миңден 15ке чейин. Бул жерде чоң чоң койлор экен. Канча тиш койлор эң картаңы? Төрт тиш, алты тиш, эки тиш. Семиз. Семиз койлор. Бардыгы ургач, э? Бардыгы ургач экен. Пычмал бирөө бар экен. Телефон номерин айта бериңиз, байке. 0706 85 85 90. Ушул номерге чалып, доставка болобу шаар ичи? Болот дейт. Өзү келип алып кеткен жакшы дейт. Өзү менен көрүп, мына. Союшка издесеңиздер, мынакей. Ушул номерге байланышсаңыздар болот. Бул жерде теке 20 миң сом экен. Эмне порода, байке? Афганский. Афган дейт. 20 миң сом. Хө. Уже сасып баштап тур, текелер. Канчага бербедиңиз? 15ке. 15ке берген жок экен. 15 миң сом. Семиз. Семиз 9 миңге сурап атат. Могучуму? Бул деле 9, 9,5га бурунсу. Бул Кочкор. ушул жакшы экен. Кочкор. Тиги семиз бирок. Ургачы балда. Учмал, могу ургачы. Ушуну эле могу. Союшка. Союшка издесеңиздер, ушу пригородныйга келсеңиздер, суббота күнү, любой күнү келсеңиздер болот, туугандар. Ал жакта сарайда сатышат. Акталаныкы. Канча алдагы? 8? 8? А, 9,5. 9. Сиздин козулар канчадан, байке? Козуларбы? Э. 9тан, 8,5дан. 9 миң, 8,5 миң. Каяктын козулары? Нарын. Нарын. Акталаныкы. Бүгүн жалаң Акталанын козулары келиптир да. Бул койчу сатылдыбы? Сатып алдым муну. А, алдыңызбы? Аябай семиз экен, э? Канчага алдыңыз ушуну, сыр болбосо? 13,5. 13,5 миң сомго алыптыр. Мынакей, бул кородо дагы койлор. Ассаламу алейкум, байке. Козуларбы булар? Козулар экен. Канча сомдон сурап атасыз? 6,5 миң сомдон. Мынакей. Дагы түшөбүз дейт, 6,5 миң сомдон. Каяктын койлору, козулары? Акталанын козулары экен, мынакей. Дагы барбы машинада? 5,5 миң сомдон да бар экен, туугандар, мынакей. Азыр сиздер үчүн биз кирип көргөзүп беребиз, туугандар. Силер лайк басып туруңуздар. Мынакей. Улактар да бар экен, э? Булар канчадан дедиңиз? 5,5. 5,5 миң сомдон. Козу кочкорлор мына. Дагы заказ берсе, алып келе бересиз. Жакшы. Номер айта бериңиз. 705. 705. 45 04 03. 45 04 03. Ат башынан келген, э? Актала, туугандар, кечиресиздер, Акталадан келген. Мынакей. Улактар канча ар жакта турган? Улактар кетип калды 2,5дан. 2,5 миң сомдон семиз семиз улактар сатылып кетиптир. Бул жерде жакшы кочкор турат. Төрт тиш дейт. Ээси 30 миң сом сурап атат. Мынакей, 30 миң сурап аткан кочкор. Төрт тиш. Төрт тиш. Канча берди, базар берди? 28. 28 миң. 28 миңге бербептир. 30 миң сурап атыптыр. 28ге бербептир, байке. Телефон номер айтабызбы, дос? Же бирөө эле? Бирөө эле экен. Сатам кетем. Мына жерде эки козу кочкорду 25 000 сурап атат байке. 12,5 миң сомдон. Базар бердиби? Канча берди ушуга экөөнү? 21,5. 21,5 миң сом бериптир экөөнү. Бербептир. Жакшы, байке, соодаң болсун. Бул жерде де дагы койлор турат, семиз сойгонго. Кора сиздикиби? Ассалому алейкум. Сиздики бияк, э? Союшка, э, байкелер? Союшка. Канча сомдон канча сомго чейин союшка? Канчалыктар керек болот? Айта бериңиз. Айта берсин. 9,5дан баштап өйдө. 9дан, 9,5 миң сомдон 12,5га чейин. 12,5 миң сомго чейин. Пригородный мал базарда, э? Тетигиндейлер бар мисалы. Чоңдор, э? Мондайлар 11,5дан, 11ден. Мынакей, ушундай. Булар каяктын койлору? Иә. Каяктын койлору? Биякта, э? Ат башыныкы. Ат башыныкы. Сиз постоянно ушул пригородныйда болосуз, э? Охо, теке өнөр көрсөтүп атат, теке. Э, теке канча? 7000, э? Охо, теке. 7000 дейт. Телефон номер айтсаңыз болот, байке, эгер той томолокторго сое турган болсо. 0700. 0700, шашпай айтсаңыз, 0700. 929. 929. 401. 401. Эгер бүгүн базар бүтсө, кайсы жакта жүрөсүз, турасыз? Ушул жерде эле постоянно. А, могу сарайларда турат экен, пригородныйда. А, рахмат, байке. Жарымгачы. Үлкөн келин балаңызга 8ге сатам. 8. Канча сурады, байке, ушул карага? Карага 7200 сурады. 7200 берген жоксуз, э? Жакшы. Корабль дегендин баласы деди. Корабльдин баласы 7,5 миңге берген жокпуз дейт. Мына базар абдан сонун болуп атат, туугандар. Байкем алат окшойт. Сиз болуп калыптыр да. 8ге берием. Мына 8ге берип берем дейт байкем. Кара козу эттүү экен, э, байке? 6000. Балага катарга байлап коелу. Жаным, үйдөгүлөр урушат. Үйдөгүлөр урушат дейт. 6,5гачы. Үлкөн келин балаңызга 8ге сатам. 8. Канча сурады, байке, ушул карага? Карага 7200 сурады. 7200 берген жоксуз, э? Жакшы. Корабль дегендин баласы деди. Корабльдин баласы 7,5 миңге берген жокпуз дейт. Мына базар абдан сонун болуп атат, туугандар. Байкем алат окшойт. Сиз болуп калыптыр да. Жакшы. Сиз канча сурап атасыз корабльдин балдарына? Неберелери окшойт булар. Тайсандын баласы. Канчадан баалары? 8,5дан. 8,5 миң сомдон. Кочкорлор, козу кочкорлор, э, 8,5 миң сомдон. Мына ушундай болгон козулар сурап атат байке. Канчадан берди, базар бердиби, байке? Кайсыга бар? 8000ден берген жок. Мынакей, бул жерде жакшы токту, э, төрт түш кой койлор турат. Төрт түш кой дейт байке. Мынакей, төрт түш кой, баардыгы төрт түштөнбү? Канча баш? Үчөө, э? Арт жактарынан көзөшөйүн, арт жактарынан. Сонун козу. Мунун буйругун карасаңыз. Эркек. Байке, канчадан сурап атасыз буларды? 18. 18 000 сомдон сурап атасыз. Базар бердиби баа? 15,5. 15,5 миң сомдон берип атат экен. 15,5ден бербептир. Дагы барбы үйдө сатыла турган? Каштан экен да булар, а, шоколад. Телефон номер айтсаңыз болот, байке, эгер үйдөн сатам десеңиз. Үйдө эле сатпайм, ушуларды эле сатам дейт. Төрт эм сайган. Төрт түш эми сайган дейт байкем. Тукумдук ал. Муну сизге берейин. Мен бермек. Алты. Бауырга дейт. Ассалому алейкум! Канча сурап атасыз ушуну? Муну биринчиден баасын айтып коюңуз. Мен неге чыгарасың, айтып кой. Ютубка да. Ютубка. 25 000 көрөм. 25 000гө бересиз. Канча тиш? Төрт эм сайды. Төрт тиш эми сайыптыр, мына, туугандар. Баа түштү. Баа түштү. Мурункудай баа эмес. Мурункудай баа жок. 20 000 көрөм. Мына муну 20 000гө берем дейт. Мынакей, байкем реально айтып атат. Базар арзан болуп атат, э? Арзан болуп атат, мал түштү. Мал түштү. Кочкордун баасы жаман түштү, жестоко түштү. Мынакей, канча тиш бул кочкор? Төрт түштөр. Төрт тиштер. Экөөнүн алсаң, 40 000 көрөм. Экөөнү 40 000ден, 20 000ден берем деп атат. Жакшы, байке, телефон номер айтабызбы? Болду, айтпай эле коеюн. Айтпай эле коеюн, мал. Түп келе берсин базар. Пригородныйга, а? Мына ушундай базар. Кээ бирөөсү айтат, кээ бирөөсү айтпайт. Эми биз тарта берели. Ассалому алейкум! Кара кашка кочкорбу? Кочкор, козу. Козу кочкор. Канча сурап атасың? 35 деп атат. 35 000 сом. Тиши канча? Козу тиш сай элекпи? Кишин буз эле экен мынакей. 35 000 сом. Канча берди базар? 27 000 сом бериптир, берген жок экен. А могу эчкиби? Сур эчки канчадан? 8,5 миң сурап атасыз. Базар бердиби? Базар буга 7 эле берди. 7000 эле берди, э? Жакшы. Ал канчага бересиң караны? Кочкорду 30га берем. 30га бересиң, э? 30 миңге берем дейт. Мынакей, базар аябай кызуу болуп атат. Машиналар да кирип атат, койлор да кирип атат дегендей. Бул жерде чоң кочкор турат, мындай козулар турат. Ассалому алейкум, байке. Канчадан сурап атасыз бул козуларга? Мына 8,5, 8, Ой. 8, 11. Мынакей, 8, 8,5, 11. Базар канчадан берип койду ушуларга? Козулар экен, э? Мына арыктарга 7,5дан берди, бербеди. Арыктарга 7,5 миңден берген жок. Аны 10 берди, бербей атабыз. 10 миңге бербей атыптыр. Семиз экен. 10,5га берем дейт. Жакшы, макул. Сакал. Мына эчки 12 000 сом, 3 улагы менен экен, туугандар, мына. 3 эгиз тууптур, 12 000 сом. Канчага бербедиң базарда? Сурадыбы? 9,5. Үчөөнү, төртөөнү? Төртөөнү 9,5 миңге сураптыр. Бербептир. 9,5 миң сом. Арзан. 3 улагы менен. Мына бул жерде 40 000 сом. 40 000 сом. Мына кетти улак. 40 000 сом сурап атат. Канча тиш, аксакал? Эки тиш. Жакшы кочкор экен, эки тиш. 40 000 сом. Канчага бермедиңиз? Сурадыбы базар? Базар. 36 000 сом бериптир. Таза бербептир байке. Бияка. Анакей, чоң кочкор экен аябай. Телефон номер айтасызбы, байке? Эгер айтсаңыз, үйдөн сатсаңыз да болот да. 0708. 0708. 34. 34 44 98, э? Кайсы райондосуз? Кайсы райондо? Сокулук, мына. Бүгүн сатылбай калса, эртең Сокулук базарына чыгат. Жакшы кочкор экен. 36 000 сомго бербептир. 8000 сом сурап атыптыр бул кочкорго. Канча тиш бул кочкор? Төгөрөк. Төгөрөк? Базар бердиби? 20, 21. 21 000. 21 000 сом берип атат. Мынакей, ушундай болгон пригородный мал базар, туугандар. Биз видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Эмки видеолорго чейин амандыкта көрүшөлү. Жакса, лайкты былч этип басасыздар, жакпаса, дизлайк басып койсоңуздар болот. Бул кочкор канча экен, дос? 35?